мына кеше жакында эле көрдүңүз, ушул жакынкы эле Сузак жергесинде мойнуна дөңгөлөктү байлап алып, ушул аял затын сабап урган, кордук көрсөткөн адам бүт социалдык тармактарга таркады. Деги эле ошону көрүп отуруп, сизде өзүңүздө кандай пикир? Биздин коомубуздагы бүгүн эркектер менен аялдардын орду кандай болуп калды деген бир өзүңүздө ой болуп атат. Абдан жүрөк тилинде ошондо. Бул эркек менен аялдын ортосундагы коомдогу орду бизде жакшы абалда. Бирок ошого карабай, мына акыркы соңку жылдардагы мамлекеттин башында турган адамдардын тез-тез алмашып, тез-тез бирин жамандап, бир-бирин кууп, кубалап, бирин-бири жарга түртүп жаткандын кесепетинен келип туруп, биздин улуу кыргыз элинин касиеттеринин өксүп, жетимсиреп, ошондой бир мыйзамсыз калгандыгынын кесепетинен барып туруп, ушуга жетип атат. Себеби азыр жашыруун эмес, биздин Орто Азияда эле жалпы ошонун ичинде кыргыз элинин арасын аралап жүргөн сырткы ар кандай мындай айтканда өзүңдүн арыстандарыңды коркутсаң, бөлөк элдин иттеринин таламанына каласың деген жакшы сөз бар. Ошон үчүн ар кандай секталар пайда болду, ар кандай билимсиз диндарлар пайда болду. Кудай билет кайсы агымдар бизди аралап жүрөт, туурабы? Алардын ниети көбү ушул элдин ушундай көркөм жаннаттай болгон жерин басып алсам деген мүдөөсү жок эмес деп ким айта алат? Биз азыр билимдүү коомдо жашап жатабыз. Ал сырттан келип аткан элдер кээде инвестор келсин, макул биздин тияк баягыбыз өнүксүн, бирок ошо адамзаттын руханий дүйнөсү жардыланып кеткендиктен аял затын коркутуп жанагы эркек таналар үйдө жатып жан бакка мас келгенсип, ушул үйүндөгү аялды кандай малды да андай урбайт го дейм. Убал болду жанагы аялга, ал таяк жей берип бүтүп калган окшойт байкуш. Дың деген үнү да чыкпайт. Мен таң калдым, айланай, бул тирүүбү же кандай? Эми кайра айтып атышат, чала була көп кире бербейм бирөөнүн бараган караганга. Кайра кагаз арызын кайра алып алыптыр. Бул деген эмне? Ура берсин, боло берет деген сөзбү? Андай эркектер жөн эле алып чыгып асыш керек. Асып коюш керек болчу, мыйзам болсо. Мыйзам жок. Өкмөт өзүнүн акыбалын өзү жанатып, сиз айткандай аталмаштырып отурса, анан катынын урмактуу өлтүрүп койсун деген абалга жетпедиби? Бул жакшы эмес. Бул өттө азыр улуттук трагедиянын жеткен чеги да. Мындан ашырбашыбыз керек.